Юсайттын эмеси менен WhatsApp программасын ачканбыз. WhatsApp'тан элдер мына жерде мусор жатат деп тартып, бизге атайын адиске жөнөтөт. Адис аны мына көчөдө мынача мусор бар экен деп тазалык ишканасына жөнөтөт. Алар барып мусорду алып, алынганын тартып туруп, кайра бизге жөнөткөн кишиге жооп кылып жөнөтүп коет. Кыргызстандын мамлекеттик башкаруу тармагында USAID уюму аркылуу АКШ өкмөтүнүн 12 программасы иштеп жатат. Анын ичинде долбоор жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жарандар менен байланыш түзүүгө колдоо көрсөтүүдө. USAID уюмунун ийгиликтүү аймак долбоорунун алкагында 4 облустун 5 муниципалитети таштанды топтоо жана чыгаруу боюнча көрсөткөн кызматтарын жакшыртышты. Анын жардамында 21 000 жарандын санитардык шарттары жөнгө салынды. Жалпысынан бул долбоор жергиликтүү деңгээлде мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүнү жакшыртуу үчүн ар кандай багытта 50 муниципалитетте иштеп жатат. Ысык Көл, Ош, Нарын жана Жалал Абад облустарынын муниципалитеттери мессенджерлер аркылуу жарандар менен байланыш түзүштү. Вот сейчас наш трактор выехал собирать твердый бытовый отходов по улице Ошской, а второй трактор вот подъезжает. Вот мы сейчас не только по GPS наблюдаем, контролируем, по онлайну тоже вот разговариваем трактористом. В кабине у него есть камера, наблюдаем, куда едет, что едет, что проблема, техническое состояние. Муниципалитеттер жарандардын активдүү катышуусунда башкаруу укмасын өзгөртүп, колундагы ресурстардын жардамында узак мөөнөттүү жыйынтыктарга жетсе болорун USAID уюму көрсөтүп жатат. Башрабайга кайсы участкаларды ойлоопсуз? Алисандандагы Дондорго чыгасыңар, Дондорго корпуста 1-4-2 чыгасыңар. Өптө өзү Дондорго барабыз. Арыз жазып келип, кагаз кылып 2-3 күн убакыт өткөрбөй эле бир күндө чечилип калат да маселечи. WhatsApp программасы дагы мына 2-3 ай болду. Жакшы эле ишке кирип уже эл түшүнө баштады да. Муниципалитеттер менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына колдоо көрсөтүүнүн натыйжасында калктын бийликке болгон ишенимин жогорулатууга мүмкүн болду. Мурда квитанция жыртып, мунутуп, анан мен 200 сом төккөн элем, жарым түшпөй калыптыр деген окуялар 2-3 жыл мурда болуп аткан. Азыр андай нерсе жок болуп эле калды. Жок кесе мынтайча айткандачы. Мурун эми ал программа жок эле да. Азыр эми жакында эмне ушул программа болгондон бери немелерге жакшы эме болуп калды. Адамдар жакшы мненияда болушуп. Мен азыр ойлоп атам эми. Ана биз жана чакырсак болобу экен, башка идеялар чыгып атат, кылып беребү экен деп кадырына эми жетип атабыз да. Ноокатта биз үчүн бул жаңылык да эми.